Кайырбек Бекмадоевдун кайрылуусун бир катар жалпыга маалымдоо каражаттары басып чыгышты. Анда ал Россиянын бир катар ишкерлери тарабынан кыргыз мигранттарынын алданып калган фактыларына кыргыз бийлигинин көңүлүн бурган. Катта Москва облусунун Балашиха районунун Николай Новиков жетекчилик кылган Новостройка ачык акционердик коомунан 75, Нелли Волкова жетекчилик кылган Discovery компаниясынан 23, Сергей Драп жетекчилик кылган SK Globotech ишканасынан 47, Баринов Александр жетекчилик кылган группа модул ишканасынан 117 кыргыз мигранттары айлыктарын ала албай, жалпысынан кыргызстандык мигранттар 17 миллион рубль алданышканын тизмектеген. Бул боюнча кыргыз мигранттары прокуратурага жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө кайрылышканы менен майнап чыккан эмес. Бул кайрылуу жарандык коомдун өкүлдөрүн дагы кайдыгер калтырган жок. Бүгүн миллиондон ашуун жарандарыбыз кыйналып жүргөндө мындай кайрылуулар жана жабыр тарткандар абдан көп. Кыргыз өкмөтү, кыргыз эли төлөп берип жаткан анан ошол жактагы кызматтар өз функцияны аткарбай жатат. Мисалы, Москванын өзүндө кыргыз өкмөтүнүн элчилиги бар мамлекетинин. İçki İşler Ministerliğinin atayın ökülçülüğü var. Kırgız Migratsiya Kızmatı'nın ökülçülüğü var. Andan çıkar Soda, Tork Predstavitsi'de de Soda oyumunun ökülçülüğü var. Biz Евразиялык экономикалык биримдикке girdik buna. Alacakta bizde ministerler var. 40'tan aşığın kızmatkerler var. Ar biri bir neçe min dolardan aylık alat. Россиялык ишкерлерден алданган кыргызстандыктардын маселесин факты менен тизмектеген Кайырбек Бекмадоев президент Алмазбек Атамбаевке түз суроо берген. Буга президенттин айлана чөйрөсү азырынча жооп бере элек. Урматтуу Алмазбек Шаршенович, сизди Кыргызстандын жарандарынын маселесине көңүл бурууга чакырабыз. Биз Россия Федерациясында туш болгон маселени бүт өлкө жон териси менен сезип турат деген ойдобуз. Анткени мигранттардын каражаты биздин үй бүлөлөрдүн гана эмес, экономиканын дагы өзөгүн түзүп келе жатканы жашыруун эмес. Сизге Россия Федерациясынын жараны Леонид Маевский кайрылары менен укук коргоо органдары биздин өлкөдө мыйзам баарынан жогору турат дегендей таасир көрсөтүп, оппозиция лидери Өмүрбек Текебаевди камакка алды. Эмне үчүн Маевскийдин такталбаган сөздөрү мыйзамдуу? Ал эми биздин факты менен тастыкталган маселебиз четте калат. Россиянын бир жаранынын салмагы Кыргызстандын 400 жаранынан жогорубу? Мигрант салыштырып жаткан Леонид Маевскийдин кылмыштуу өмүр баянына токтолуп отурууга убакыт чектелүү. Жогорку кеңештин Садык Шернияз жана Ракаев сыяктуу депутаттары бир чет элдиктин тагдырын миңдеген кыргызстандыктардан жогору коюлуп жаткандыгын көп жолу айтышты. Бирок бийлик өздөрүнө керектүү шылуунду коргоо менен алек болуп укмаксан болууда. Улуттук намысты жыйыштырып коюп, мындай эки чет өлкөнүн жараны бүтүндөй кыргыз коомун, бийликти, парламентти элди мындай бүлүк салып койду да. Ушуга жол бербешибиз керек. Минтип мигрант айтканда Россиялык шылуун ишкерден арызын жерге таштап алган кыргыз бийлиги бейкүнөө каза тапкан кыз келиндердин тагдырын эстен чыгаргандай. Россияда каза тапкан 17 кыз келиндин өлүмүнө байланыштуу Печатный экспресс басмаканасынын ээси Сергей Москвин менен инженер Антон Яцковго ачылган сот иштери акырына чыга элек. Каза тапкандардын жакындарына компенсация төлөтүп берүү маселеси дагы көмүскөдө калууда. Женщина плачет, у нее дочка погибла, ей всего 18 лет. Пожарная приехала, но они стояли вот так вот просто, без действий, понимаете? Вот не знаем, что делать, кто за это будет отвечать.